Баарыңыздарга салам, урматтуу мекендештер! Бүгүн 2020-жыл 8-июнь. Биз бүгүнкү «Базар баасы» YouTube каналынын өз берүүсүн баштадык. Туугандар, мына вагондун видеосун көрүп турасыздар өзүңүздөр. Бизге ушундай вагон керек болуп жатат, жайлоого алып чыгып, ичине жашаганга. Эгерде кимде ушундай баардыгы даяр вагон болсо же кимде ким вагон жасагандар болсо, бизге байланышып койсоңуздар. Алай тарапта болсо жакшы болот, Алай жергеси, биз ошол жака алып чыгабыз да вагондучу. Ошон үчүн кимде болсо же кимиңиздердин таанышыңыздарда ушундай вагон болсо, астыда биздин номер турат, ошого байланышып, кабарлап койсоңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Мекендештерге мал жандык ташып кызмат кылган ушул досторубузду сиздерге айта кетейин. Ушул грузовой автоунаалар менен Кыргызстандын баардык жерлерине мал жандыктарды ташып кызмат кылабыз дешип атат. Ат, кой, уй, эчки, кыскасы, малдын баардык түрлөрүн ташышат экен. Бишкектен чыгат экен дагы, Жалал Абад, Ош, Баткен, Өзгөн, Куршап, Ош, Алайга чейин жеткирип беребиз деп айтып атышат. Кимде ким Оштон Бишкекке же болбосо Бишкектен Жалал Абадка, Өзгөнгө, Куршап, Алайга, Баткенге чейин мал ташый турган болсоңуздар, ушул видеонун астындагы номерге кайрылсаңыздар болот. Сиздер бул жерде автоунаалардын каалаган түрлөрүн тандап, малыңыздарды ошол автоунаалар менен алып келсеңиздер болот. Анан эскерте кетейин, номериңиздерди «Базар баасы» каналынан алдык деп чалсаңыздар, бир аз болсо дагы арзандатуу менен алып келип беришет.